полностью нас оправдал. По всем статьям, по всем эпизодам мы оправданы. Значит, это было незаконное решение, и мы сидели незаконно. И суд оправдал. Вы будете требовать наказания для тех следователей, которые придумали это дело? Мы все наши коллеги, которые сидели в тюрьме, будем консультироваться, будем думать, и потом будем принимать одинаковое решение. Рахмат, рахмат. Еркин, журналистыга рахмат, президентке рахмат. Высочайший. Равшан Маратов. Соттун чечими бар жерге белгилүү болду да. Канчалык кыйын болбосун, сот акырына келгенде мыйзамдуу акыйкат чечим чыгар. Мен айткам, эң артта чыгам, баарынан кийин деп сөзүмө туруп, мына эң артта чыгып баксакалдык катары. Канчалык кыйын болду, канчалык өйдөлдөй болгону менен акыры келип акыйкаттык жеңди. Мында бир кандайдыр бир саясий боектор бар деп ойлойсузбу чечимде? Чечимде кандай гана боек болсун, бизге белгилүү, бул адилеттүү, мыйзамдуу актты өкүмүн алдык. Ошол бизге маанилүү. Эң кылам. Ура! Ура! Сездали. Сездали менин фамилиям Будецкий. Бүгүнкү соттук системаны көрүп, мындай актоосу чечим чыгат деп үмүт кылган эмеспиз да. Жок дегенде эркиндигинен ажыратпаган чечим чыкса экен деп ошону күткөнбүз. Бирок мен өзүм эне катары, укук коргоочу катары, кыргыздын бир активдүү жараны катары Мурат Сыдыковго өзүмдүн терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Прокурорлор 20 жыл конфискация имущества деп сураганына карабастан ушундай эр жүрөктүккө барып, ушундай чечкиндүүлүккө барып, актоо чечимин чыгарат деген бул Кыргызстандын тарыхындагы балким сот системасындагы перелом дейт. Алек мындай бурулуш катары бааласак болот тарыхында. Кандайдыр болдубу? Жок, эч ким ырайым сураган жок, эч ким сураган жок. Болгон иштин жагдайы боюнча, кандай мыйзам бузуулар боюнча айтып берди. Анын ичинде тергөө ишинен баштап соттун жүрүшү боюнча баардыгын чагылдырып, баардыгын чагып, системдүү түрдө көргөзүп берди. Мен ойлойм, ушул сотко таасир этти деп. В конце своей речи судья Сыдыков сказал: на меня никакого давления не было, никто мне не звонил. Это он принял решение по закону, на основании собранных доказательств, имеющихся доказательств. Судья Сыдыков Марат пришел к выводу, что в действиях фигурантов кемпиробадского дела отсутствует состав преступления. И самое главное, он сказал, что на меня никакого давления не было, никакого приказа, указа сверху не было. Вот это судья в конце сказал. Сейчас арестантов отпустят. Рахмат. Бары жакшы. Эң кетай келе баш. Берзат, берзат. Каражан алты мен карындашым. Поздравляю. Мен айттым го апны. Биз биринчи күндөн баштап кемпиробад укасын камалган күнөөс жок. Эч кандай күнөөс жок айтып келгенбиз. Сот бүгүн фамилиясын да билбейм, башкалар эрдик кылды. Чыныгы демократияны сактап калды. Адам укугун сактап калды. Сөз эркиндигин сактап калды. Анткан Конституциянын 32-39 статьясында булар эркин пикет кылганга акысы бар болчу, эркин пикирин билдирген акысы болчу. Булар билдиришти пикет кылды. Анын үчүн эч кайсы эч ким күнөөлөнбөш керек болчу. Мына ошону сот бүгүн Конституциянын негизинде чечим чыгарды деп ойлойм. А мындан ары оппозицияга карата эркиндик, чогулууга эркиндик, сөз эркиндигинен абалы Кыргызстанда деги эле кандай болушу мүмкүн деп болжолдоп атасыз? Мен ойлойм, ишеним пайда болду бүгүндөн баштап. Бүгүндөн баштап бул чоң ишеним да. Азыркы бийлик менимче бир жакшы акылга келет деген чоң ишеним бар. И мен ойлойм, бир жогору жактан бир эме болбосо, кандайдыр бир сигнал болбосо, мындай чечимдер чыгыш кыйын болчу деген оюм да. Кандайдыр бир жакшы белги болсо керек да. Жөн болбосо жөн чыкпайт эле. Мен оюм да. Мен ойлойм, азыркы бийлик дагы өзү бир жакшы чечим кылат деген чоң ишеним бар. Кыргызстанда сот адилеттүү болушу керек. Айбала. Кыргызстан болуш керек. Баарыңарга рахмат. Рахмат.